Ладно, надо мастерге. Остарда хантип карайс мастерге айт бирейн. Кучакта деген атыбы кафаясын протестларын колдонуп, ост көргөн. Атындардын курпасы бар, ужакта атыме отырды кыргыз орусча. Так, кыргызча дагы бар. Так, азыр. Отсын пикирлерде. Атыма кыргызча сын пикирлер деген. Ушундай группа бар. Ушуну кантип иштейбиз мисалы үчүн деген. Мисалы үчүн деген ушул группага киребиз, WhatsApp деген группага киребиз. Ким жок болсо мага личкага жазып койгула. Ссылка приглашениясын жөнөтөм группага. Ушул ссылканы басып алып, Telegram жок болсо, Telegram өлүсөн экен, бутактан трансляция кылсаң болот экен. Опрос кылсаң болот экен. Жакшы экен эле. Телеграм. Вот команда сарагатта каттап адамдардычы. Вот добавить участников деп. Добавить участника депчи. Ошону эле басып эле адамдарды, командасы адамдарды кошуп жатыр болот. Ташмай ошо кошком. Анан бул жактагы тартым деген вот. Атом деген сөздү бассаңыздар, бул отзыв деген сөз болот. Атом болсо деген сөз өзүн бассаңыздар, мындай чыгып калат окно. Мына жакта үстүндө турат, үч точка. Үч точка турат, мен өзүм эле өрүп алгам мына. Ошо. Өзүм эле тетрикам, тетрикам эч кимге өрүткөн эмесмин, мен өзүм эле басып алып эле өрүнүп алгам. Вот. Үч точканы басабыз. Мындай чыгып калат. Мына. Үч группага кирелик. Группаны бастык. Турат, үч жакча үстүндө. Ошон басып басабыз. Кыртып басканда чыкты, поезд деп чыкты. Поезд деген жерди басабыз. Сосун жазабыз сизге кайсы продукция боюнча мы хотим узнать отзыв. Кайсы продукция боюнча биз отзыв билгибиз келип атат. Паста болсо, шампунь болсо, сосун шампунь деп жазасыңар. Суплементте болсо, суплемент деп жазасыңар. Суплементте. Мына бул жерде клавиатурада отурат, клавиатурадан чыгарсаңыз. Клавиатурадан астына карасаңыздар, вот чыгат. Жасаңыздар эле чыгат, вот поиск кылсаңыздар. Загрузка болду мына. Вот 142 отзыв бар экен, э? Астын көрүнөрү, вот. 142 отзыв бар экен. Ошону мына жылдырып мастерка турбайбы? Үстүгө астыга көрсө жылып атат. 4 болуп калды, 5 болуп калды, ушинтип көрө берсең болот, ушинтип. Ушинтип көрө берсең көрөсүздөрбү супермаркет боюнча. Мына ушуларды скриншот кылып адамдарга жөнөтөсүздөр. Мына ушуну ушул продукциялар ушундай болсок болгон деп. Хорошо. Простатит болгонго жакшы супермаркетте. Бермени болбойт атса, баласы да күйөсү да айылы да күйөсү да иште жакшы таасир берет. В общем, эле для мужского здоровья супермет өтө сонун. Бүгүн да группада супермет боюнча сабак жөнөттүм. Ушинтип билсеңиздер болот.